Орусча берилди, кыргызча жооп берип койсоңуз. Айтып кетти. Жана азыр сиз айткан каражаттар бул деген мамлекеттик максаттуу программага, экинчи мамлекеттик максаттуу программа деп атабыз. Бул деген сот тутумунун мына келерки 5 жылга өнүктүрүү боюнча ошол жерге киргизип алсак, жана сот системасын электрондук сот өндүрүшүнө өткөрүбүз. Ошол жакка турган мамлекеттик бюджеттен каржылана турган сумма. Ал эми кошумча дагы ушул менен сумма менен чектелбестен биз деген тыгыз донорлор менен иштеп атабыз. Учурда пилотный проекттерди дагы Европейский Союз бизге каржылап атат. Муну деген биз чет мамлекеттерге барып, алардын тажрыйбасын көрүп, башка жакта кандай заманбап технологиялар, информационный технологияларды сот системага да баардык тармакка кирген, мындан тышкары сот системада абдан өнүгүп кирген экен. Ошондон кийин былтырдан баштап биз бул проект менен ушул план менен иштей баштадык, донорлор менен биргеликте. Аларга бизден эмнеге жашыранкы арадагы приоритеттер элердин бири деп коюп алганбыз. Анан донорлорго кайрылдык, бизге ушундай керек деп, анан иштелип чыгып, планы бул деген 1-2 күндө чечилген маселе эмес, канча деген жолугушуулар болду, аны болсо жанагы пландаштырып кандай болуш керек деп өзүбүз чечкенден кийин анан макул болушуп бизди каржылап атышат. Учурдагы пилот проект деген ушул донорлордун Ал түшүнүктүү, биякта цифралар жазылып атыптыр, ошо цифралар менен айтып берсеңиз. Аларды цифралар менен донорлор бизге мынча деп негизинен булардан монча акча керек деп эле биз так айта албайбыз да. Анан булардын донорлордун өзүнүн мүмкүнчүлүгү болот экен. Биз айтабыз, негизинен биз көп эле нерсени сурабыз эле. Бирок дайым эле сурай бербей, биздин өзүбүздүн дагы тиги бюджетибиз болуш керек. Каралган. Анан кошумча булардын канча алы жетет, булар өзү биз сураган сумманы эле булар акчалай түрдө эч качан бербейт. Булар бизди техникалык жардам катары жана эксперттер менен бизди колдоо көрсөтүп келип атышат. Канча каяка планданылган боюнча бөлүшүп кетесизби оюңузду? Ошо канча акча каяка качан планданылган боюнча? План бар да сизде. Ал боюнча маалыматты өкүлдөрүн сурасак болсо, анткени бул маалымат бизге берилбейт. Булар өзүнүн Европейский Союз Тогда вы можете рассказать в цифрах, что планируется, сколько планируется и сколько этапов? В рамках нашего проекта финансируется не только вот это мероприятие, а разные, и вот разделение конкретных сумм сейчас это еще обсуждается между нашими партнерами, поэтому конкретные цифры сейчас я не могу сказать. А вот 1 миллиард 215 миллионов сомов, это вот откуда такая цифра? Она же прозвучала. Это государство. Мен жооп берип коеюнчу, ал суроого ошол 1 миллиард 215 миллион сом деген чоң сумма көрүнүп атат окшойт. Жанатан бери эле 3-4 жолу кайталанып кетти ошол суроолордун ичинде. Бул деген негизи 5 жылга каралган ошо максаттуу ошо сот системасынын ичинде каралган программанын негизинде түшөт да. Бул деген орусча айтып кетейинчи бул. Эта сумма предусматривается на 5 лет на внедрение новых информационных технологий для того, чтобы сделать судопроизводство удобным. Это не только для самой судебной системы. Мы должны в первую очередь думать о гражданах или о тех лицах, которым приходится обращаться в суды. Для чего это делается? Для того, чтобы в первую очередь сэкономить время, средства граждан, которые находятся на разных этапах судопроизводства. Во-первых, то, что вот Кристоф Капецкий сказал, во-первых, мы думаем над расширением функционала, чтобы лица, обращающие в суды, могли иметь своевременное оповещение. Это различными способами делается. СМС-оповещение можно сделать, или электронной почтой. Либо это можно сделать, мы сейчас размышляем над тем, чтобы сделать личный кабинет, где гражданин или лицо, которое обращается в суд, мог направить в письменном виде
не физически находясь в суде, а из дома, либо из офиса, да, путем подписания электронной цифровой подписью направить любой свой документ в суд. Таким образом это упрощается. Но для того, чтобы это сделать, нам нужно сперва настроить все механизмы, создать все условия работы для того, чтобы сами суды, судьи, работники аппарата суда имели такие инструменты для того, чтобы обрабатывать все эти запросы и обращения от лиц, да, от граждан, вот, или от государственных органов. Вот. Поэтому мы сейчас, когда говорим об электронном судопроизводстве, мы должны понимать, а именно вы, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия, что это не только техническое оборудование, это не только компьютеры, да, это также касается, что это должны быть линии связи, защищенные между зданиями судов. Это очень дорогостоящее мероприятие. Это различная офисная техника. Это разработка различных нормативных правовых актов, то есть создание нормальной нормативной базы, когда не только судьям и работникам аппарата, да, понятно, но и гражданам. То есть должны быть соответствующие инструкции. Когда мы говорим сейчас о процессе, когда система записывает аудио и видео, запись ведет протоколирование, да, должно быть понятно, а каким образом, допустим, стороны могут получить данный запись. Кечирип коюңуз, сиздер чет өлкөгө барып тажрыйба алып келип атпайсыздарбы? Аларды көрүп атасыңар. Анан ошондо деген пландайсыңар да. Биз монча акчага, мынча жылда момуну кылабыз деген планыңар бар да. Ошо планыңарды айтып бересиңерби деп айтып атам да. Ал план бар, ал план деген жарыялангандан кийин ошондо бүт цифралардын баарын өзүнчө карап алсаңыздар болот. Ал план деген азыр талкуудан өтүп жатат болуш керек. Ал план кабыл алынгандан кийин уже сайтта жарыялангандан кийин ошол жерден ар бир цифраны өзүнчө карап көрүп алсаңыздар. Кечиресиз, ким талкуулап атат? Азыркы учурда Совет суду акыркы жолу сот кеңешинин негизинде отурумунда өкмөт башчысынын катышуусунда Совет судиге доработкага жиберилген. Азыркы учурда Совет суду өкмөткө жиберип, өкмөттөн кийин жолун утурузган. Ошондон кийин утверждение кылганда аны биз жарыялайбыз. Ошондо уже бар статьялар менен карап чыксын.